Айгүл Жапарова, Зироят Мирзоева жана башкалар КМШнын канайымдары эмне кылышат? Биринчи айым президенттин жубайы гана эмес, көз карандысыз коомдук ишмер. Ал жолдошунун коштоосундагы расмий иш-чараларга гана катышпастан, эреже катары коомдук иш-чаралар, кайрымдуулук менен алектенет жана социалдык маданий тенденцияларга, кээде саясий агымдарга таасир этиши мүмкүн. Рас, ар кайсыл өлкөлөрдө жарандардын биринчи үй-бүлөгө болгон мамилесине жараша президенттин аялдарынын ролу жана ишмердүүлүгү ар башка. Кактус медиа КМШ өлкөлөрүнүн биринчи айымдары эмне менен алектенип жатканына көз чаптырды. Азербайжан. Мехрибан Алиева. Мехрибан Алиева 57 жашта. Ал Азербайжандын эң таасирдүү айымы. Билими боюнча ал офтальмолог. Бирок кесиби боюнча бир нече гана жыл иштеген. Ал Азербайжан гимнастика федерациясынын президенти. Гейдар Алиев фондусун жетектеген. ЮНЕСКОнун, БУнун жана Ислам кызматташтык уюмунун ак ниет элчиси болгон. Жергиликтүү маалымат каражаттары ал бул милдеттерди ийгиликтүү чечкенин жазышууда. Эл аралык спорт уюмдарынын Азербайжанга болгон кызыгуусу 2005 жылы Бакууда өткөн көркөм гимнастика боюнча дүйнө чемпионаты жана республикада башка маанилүү долбоорлорду ишке ашыруу анын таасири менен байланыштуу. Алгач Азербайжандын коомчулугунда, андан кийин саясий турмушунда анын жигердүүлүгү жолдошу Илхом Алиевдин позициясын бекемдөө менен бирге өскөн. Жаңы президент болуп келген 2003 жылдан бери ал 3 жолу депутат болуп, 2017 жылы жолдошу аны вице-президент кылып тайындаган. Адистер муну неомонархиянын башталышы деп аташкан. Чет өлкөдө ал жолдошунан кем эмес атактуу. Ал өзүн биринчи кезекте президенттин жубайы эмес, Азербайжандын коомдук жана саясий ишмери катары карайт. Сырткы көрүнүшү жана кынтыксыз стили үчүн ал Кавказ ханышасы жана дүйнөдөгү эң сулуу биринчи айымдардын бири деп аталат. Армения. Нуне Саркисян. Армен Саркисян 2018 жылы Армениянын президенти болгон. Армения парламенттик өлкө, ошондуктан президент өлкөнүн саясий турмушунда экинчи орунда турат. Анын жубайы Нуне негизинен маданий долбоорлор менен алектенет. Билими боюнча ал искусство таануучу, Лондон университетинин Голдсмитс колледжин искусство чебери даражасы менен аяктаган. Лондондогу Созбес маданий институтунда искусство тарыхын окуп, андан кийин Вестминстер колледжинин көркөм өнөр бөлүмүндө окуган. Байыркы кол жазмалар илимий изилдөө институтунда иштеген. Ал Армениянын музыкасы жана маданияты боюнча балдарга арналган китептерди, макалаларды жана эсселерди жазат. Көргөзмөлөрдү, концерттерди өткөрөт. Аны чет өлкөлөрдө маданий иш-чараларга көп чакырышат. Ал ЮНИСЕФтин балдарынын укугун чукул коргоочу. Белоруссия. Биринчи айым эч жерде көрүнбөйт. Белоруссияда биринчи айым жок. Президент Александр Лукашенко 1975 жылдан бери Галина Лукашенко менен баш кошкон. Бирок алар узак убакыттан бери өзүнчө жашап келишкен. Галина Лукашенко пиардан алыс, ал президенттин жанында көрүнбөйт. Могилевде бала бакчада, андан кийин саламаттыкты сактоо тармагында тарбиячы болуп иштегени белгилүү. Алардын уулдары Виктор жана Дмитрий коомдук жана саясий иштер менен алектенишет. Казакстан. Казакстанда дагы биринчи айым жок. Касым-Жомарт Токаев Надежда Давыдовна Токаевага үйлөнгөн, бирок алар эбак ажырашып кетишкен. Айрым маалыматтарга караганда ал Москвада жашайт. Кыргызстан. Айгүл Жапарова. Биринчи айымдын аты жөнү Айгүл Асанбаева, бирок ал жолдошунун фамилиясы менен көбүрөөк белгилүү Жапарова. Ал медициналык окуу жайында, андан кийин Арабаева атындагы КУМУда окуган. Интервьюсунда ал өзүн үй-бүлөсүнө арнагандыгын, ошондуктан карьера жасабагандыгын айткан жайы бар. Садыр Жапаров президент болуп шайланганга чейин ал жөнүндө дээрлик эч нерсе белгилүү эмес болчу жана анын бардык коомдук иштери күйөөсүн колдогон митингдерге чыгып сүйлөө менен гана чектелип келген.
Молдовада аял президент 2020 жылдын декабрь айында Молдованын тарыхында биринчи жолу Майя Санду аттуу аял президент болду. Ал абдан прогрессивдүү аял. Санду коштоодон баш тартып, инаугурацияга жөө келген. Ал турмушка чыккан эмес. Россияда биринчи айым жок. 2013 жылы Владимир менен Людмила Путин ажырашып, биринчи айымдын орду бош калган. Тажикстан. Азизмо Асадуллаева. Тажик президентинин жубайы Азизмо Асадуллаева жөнүндө дээрлик эч нерсе белгисиз. Ал коноктордо сейрек кездешет жана эч убакта жолдошун сапарларда коштоп жүрбөйт. Жергиликтүү маалымат каражаттары ал жөнүндө эч нерсе жазбагандыгына караганда, биринчи айым өлкөнүн коомдук турмушунда активдүү эмес жана президенттин аялы тууралуу башка эч нерсе белгисиз. Түркмөнстан. Биринчи айым жөнүндө аз эле маалымат бар. Түркмөнстанда иш жүзүндө биринчи айым жок. Айрым маалыматтарга караганда анын аты огул керек, бирок так маалымат жок. Кээ бир маалыматтар боюнча ал бир нече жылдан бери Түркмөнстандан тышкары, болжол менен Лондондо жашап келген. Башка маалыматтарга караганда ал дагы эле Түркмөнстанда, бирок жабык жашоо образын жүргүзөт. Өзбекстан. Зуроят Мирзоева. Ал кесиби боюнча инженер-экономист. Кесиби боюнча иштеген эмес, үй кожойкеси. Расмий иш-чараларда жубайын коштоп жүрөт. Маданий долбоорлорду колдойт. Ал аялдар менен балдарды колдогон Замин фондусунун башчысы. Украина. Елена Зеленская. Елена Зеленская бул көз карандысыз фигура. Ал долбоорлордун үнү. Ошондуктан аны мамлекеттик органдар гана эмес, өкмөттүк эмес, жана жеке структуралар дагы өз тарабына тартууга аракет кылып жатышат. Ал көп учурда үй бүлөлүк зомбулукка каршы ар кандай билдирүүлөрдү жасайт. Аялдардын жана балдардын укуктарын активдүү жактайт. Ал мектеп окуучуларынын тамак ашын, майыптардын укуктарын жана социалдык кызматтардын жеткиликтүүлүгүн жакшыртуу багытында иштейт. Ал Украинанын эң таасирдүү аялдарынын бири деп эсептелет. Биринчи айым президенттин жубайы гана эмес, көз карандысыз коомдук ишмер. Ал жолдошунун коштоосундагы расмий иш-чараларга гана катышпастан, эреже катары коомдук иш-чаралар, кайрымдуулук менен алектенет жана социалдык маданий тенденцияларга, кээде саясий агымдарга таасир этиши мүмкүн. Рас, ар кайсыл өлкөлөрдө жарандардын биринчи үй бүлөгө болгон мамилесине жараша президенттин аялдарынын ролу жана ишмердүүлүгү ар башка. Кактус медиа КМШ өлкөлөрүнүн биринчи айымдары эмне менен алектенип жатканына көз чаптырды.